дизайнери бул кийимдин эскиздерин түзгөн адис, жеңил өнөр жайын ишкери. Ал иштеп чыккан жаңы моделдерди жасоого активдүү катышат. Кесиптин аталышы гана иштин маңызы жөнүндө көп нерсени айтып турат. План, идея деп дизайн англис тилинен которулат. Дал ушул кесипти белгилүү Арзыбек Ванаманын дизайнерлер окуу жайынын бүтүрүүчүсү. Жаш дизайнер Алтынай Беккулу кызы бир нече жылдан бери аркалап келет. 14-13 жашымдан баштап кызыгып баштадым. Анан эрте эле окугум келди. Чынында апамдар университетке тапшыр дешти. Мен болсо ошо 9-ду бүтүп эле лицейге тапшыргам. Лицейди 1 жыл окуп бүткөндөн кийин көп жерде практика кылдым. Андан кийин Арзыбек Ванаманын дом модасында окудум. Ошол жактан эң акыркы курсум ошол жактан бүттү да. Арзыбек байке көп нерсени үйрөтүп берди. Менин наставнигим десем болот. Дизайнерлик кесип бул менин кичинекей чагымдагы кыялдарымдын бири деп айтсам болот. Ушу кичинекей чагыбызда биз телевизордон программа болчу. Названиясын унутуп калдым, бирок ошол названияны көрүш үчүн биз ойноп келип, чуркап ойноп келип, ошол передачаны көрчүк. Дизайнерлер, битва дизайнеровпу ушундай болчу да. Ошондо бир башкача сезим болчу да. Ошондо мен дизайнер болом, буюрса эң мыкты дизайнерлердин бири болом деп кыялданчумун. Студиямды ачканга 1 жыл болду, февралда. Кыздар болуп студия ачалы деп сүйлөштүк. Уже опыт алгандан кийин уже кардарларга иштегенди туура көрдүм. Көбүнчө кече көйнөктөрүн, тойго свадебный көйнөктөрдү тигебиз. Биздин инструменттерибиз кайчы, шипчик, ийне дегендей көп инструменттерибиз, мындай линейкаларыбыз бар. Кийим дизайнер кесиби эң жагымдуу кесиптердин бири болуп эсептелет. Анткени ал популярдуулук, кызыктуу коомдук жашоо жана жогорку кирешелер менен коштолот. Бирок бул жумуштун кыйын жактары да көп. Дизайнердин иши мода көргөзмөлөрүнөн тышкары адамдарда жаңы коллекцияны ишке киргизүүнүн алдында көптөгөн күнүмдүк милдеттерди камтыйт. Өз ишиңди сүйсөң, кыйынчылык деле мындай билинбей калат. Кыйынчылыктар ар бир иште эле бар го дейм. Бирок ошо өз ишиңди сүйсөң, кыйынчылык деле анчалык билинбейт. Бул көйнөк, бул чапан, кыз узатууга кийилчү чапан. Ушундай бизде заказдар түшүп турат, түрлөрү менен, ар кандай түстөр менен тигебиз. Фасондорун дагы ар кандай кылып. Буга ошо азыр аябай жеңилчилик бизде чынында. Мондай кружевалар бар. Буларды коюп эле тигип коебуз. Кээде ручной работаларын да кылабыз, ар бир эмесин бирден тигип чыгабыз да. Окуучуларыбыз бар, 2 ай окутабыз. 2 айдын ичинде ушундай сон көйнөктөрдү, детский көйнөктөрдү баарын тиккенди үйрөтөбүз. Башында помощницам жок эле иштечүм, жалгыз болуп. Андан кийин уже кардарларым көбөйүп баштагандан жаныма жардамчыларды алдым. Азыр 3 кызым бар, 3 жардамчы кызым бар. Тоже студенткаларга өзүм мындай жумуш бердим деп айтсам болот да. Окуусунан кийин келип мага жардам беришет, менден үйрөнүшөт. 2 показга катыштым. Азыр дагы ошо мартта боло турган показга даярданып жатабыз. Кийимдин дизайны өзүнчө тармак катары пайда болушу 19-20 кылымдарга сулуулук менен пайдалуулукту айкалыштырууга тийиш болгон кийимдерди массалык түрдө чыгаруунун өнүгүү мезгилине туура келет. Биринчи мода дизайнери бул кесиптин заманбап маанисинде француз императрицасын кийинткен Чарльз Фредерик Ворд болгон. Ал ошондой эле дүйнөдөгү биринчи мода үйүн түзгөн. Кыргызстанда эң актуалдуу профессиялардын бири деп эсептейм. Эң биринчиден профессияны бул ишти сүйүү керек. Экинчиден көп убакыт бөлүү керек. Дизайнер болуу үчүн ушунчалык аракетчил болуш керек. Бир орунда турбай изденүү керек. Изденсеңер көп ийгиликтерге жетесиздер.